Назира Айтбекова: «Сүйдүрүп кете берем, мага эмне, жашооңорду бычаксыз сойбогула». Алып баруучу Назира Айтбекова социалдык тармактагы баракчасынан ага сөз айткан үй бүлөлүү жигиттерге кайрылды. «Кара эле жан дейсиңер, чачылып төгүлөсүңөр, ак таңдай сөгүлөсүңөр, кагылып согуласыңар, жайылып жоголасыңар, эзилип тигилесиңер, өзөгүм өрттөндү деп өлүп бир тирилесиңер. Кабаттын чокусунан секирип жан берсең да, акыркы тамчысын тамызып кан берсең да, сен үчүн тынчсызданып, мен үчүн өлүп берсең, өлүмгө кошо кеткен жаныңда аялың бар. Аркаман ээрчип кетсең, аталап чыркыраган, акмалап жылдырбаган балдарың бар. Ошон үчүн алысыраак ойногула, мени эмес, өзүңдүн үйүңдөгүлөрдү ойлогула. Сүйдүрүп кете берем, мага эмне, жашооңорду бычаксыз сойбогула. Ошону эле айтып коеюн дегем. Бойдоңор жакпай жүрөт, мени түгүл өзүң кошо таппай жүрөт», — деген оюн жазды Айтбекова. Айпери Кубик кызы: «Галошчун сүрөттөр көбүнчө жагат экен». Ырчы Айым Кубик кызы социалдык желедеги сүрөттөр тууралуу өз оюн айтты. «Мен бир нерсени түшүнбөйм. Катталуучулар күндөн күнгө көбөйүп жатат да, лайк эмнегедир көбү баспайт. Анан да профессионалдуу сүрөттөргө лайк аз да, галошчон же капыстан түшкөн сүрөттөр көбүнө жагат экен. Эмнеге?» — деген суроо узатты ырчы Айым. Анын күйөрмандары бул боюнча талкуу башташты.